Фитна деген сөз адамды алакты кылган, адамды алаксыткан нерселер деген сөз. Мисалы үчүн, Курани Каримде Тагабун сүрөсүнүн 15-аятында: «Иннама амуалукум ва ауладукум фитна». Албетте, силердин дүнүйө мүлкүңөр, байлыгыңар жана силердин перзенттериңер, балдарыңар фитна деп атат. Аны бирөөлөр угуп алып, Куранды түшүнбөгөндөр эле: «Мына малды фитна деген, ону фитна деген», — дейт. Анан малыңан закат берсең, альхамды чөнтөгүнө салып алат. Ол жерде арам дегенди түшүнөт. Жок, фитна бул жерде алакты кылуучу, алаксытуучу, мешает кылуучу деген сөз. Дүнүйөңө берилип, дүнүйөнүн кулу болуп жүрүп отуруп, дүнүйөгө кул болгонун билбей каласың. Аалымдар айтат: дүнүйөгө ушундай караш керек, минип жүргөн эшегиңе кандай карасаң, ошондой эле кара дейт. А сага муктаждык дейт.